Акыркы учурларда Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаевдин билим берүү мекемелерине болгон рейдтик кыдыруусу коомчулуктун көңүл борборунда болуп жатат. Бул рейдтик кыдыруулар жөн жерден болгон жок. Анткени көпчүлүккө маалым болгондой, кала башчы Ош шаарындагы социалдык объектилердин учурунда менчиктештирилип кеткен жерлерин кайра муниципалдык менчикке алуу боюнча иш аракеттери кызуу жүрүп жаткан кези. Биз турган бул жер Ош шаарынын так борбордук бөлүгүндө жайгашкан номер 8 билим берүү мекемеси. Учурда бул мектепте 2,5 миңге жакын окуучу билим алат. Учурунда бул мектеп окуучуларга ыңгайлуу, кенен жана ачык болчу. Ал эми азыр кандай? Мына бул турган мектептин дубалы, имараттын дубалы. Ал эми бул жактан 2-3 метр жылганда эле турак жайлар башталат. Кезегинде кандайдыр бир жолдор менен жеке тараптардын колуна өтүп, мектептин аймагы бүгүнкү күндө 5 турак жай жана 3 коммерциялык объект ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бүгүнкү күндө мектепти толугу менен ар кандай курулуштар курчап алган. Мектеп имаратынан чыкканда эле оң жагында салам мейманканасы жана айга тамактануучу жайы, бильярд залы менен иштеп келет. Ал эми сол жагында болсо Реми рестораны жайгашкан. Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө жайгашкан Макаренко атындагы мектептин аймагынан дагы бир канча жер тилкелери 2008-2012 жылдары жеке тараптардын колуна өтүп кеткен. Бүгүнкү күндө ар кандай коммерциялык объекттер бул жерде жайгашып келет. Жерди жана сууну көзөмөлдөө кызматы мэриянын ошол жылдардагы токтомун жокко чыгаруу боюнча сотко кайрылган. Кечээ жогорку сот акыркы чечимди чыгарып, доогердин арызын канааттандырып, мэриянын ошол жылдардагы токтомдорун жокко чыгаруу чечимин кабыл алды. Бул видеодогу кадрларды көрүп, сиздер мектеп деп ойлошуңуздар мүмкүн, бирок катарынан жайгашкан курулуштардын арасында Тажиматов атындагы мектеп дагы бар. Буга чейин бул мектепке Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев келип, рейдтик кыдыруу учурунда мектептин абалын көрүп чыккан. Анын натыйжасында мектепте 15ке жакын курулуш мектеп аймагында жайгашып калганы аныкталган. Алардын 7 коммерциялык объект болсо, калгандары жеке турак жайлар болуп эсептелет. 2025 жылы Ош шаарындагы мектептердин аймагын ар кандай курулуштардан бошотуу боюнча жумуштар башталып, өз жемишин бере баштады. 2026 жылы дагы бул багыттагы иштер күчөтүлөт.